Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Жаңы коронавирустун айынан кол алышуудан качуу керекпи? Ооба, респиратордук вирустар кол алышууда көзгө, мурунга жана оозго кол тийгизгенде жугушу мүмкүн. Учурашуу үчүн жөн эле баш ийкеп, кол булгалап же жүгүнүп койсоңуз болот. COVID-19 илдетин токтотобуз.